Саламатсыздарбы, мекендештер, саламатсыздарбы! Жүргүзүп келет Кыргыз премьер лигасынын алкагында. Бул быйыл үчүнчү сезонун өткөрүүдө. Буга чейин алар бара жатат. Ошондо азырынча алар сегизинчи орунда, ал эми Талант 11 упайынын бирөөсү дал ушул Медер Акматалиев. Азыр сол канаттан айпаяктын ичине кирди, жер аркылуу пас жана сокку. Коргоочу, албетте, бул учурда кайтарып, бул орун албакчы Жазай Абдукайымов, анын чыгарып берүүсү. Экинчи кабаттан топ кайтты жана ошол замат сокку үстүнкү тирөөшкө тийди. Жана кара, азыр болсо бурчтан чыгаруу. 11, гол! Антон Полев 11 метрлик чеки тараптан мына абага көкөлөп чыгып туруп. Экинчи таймын баштайбыз. Талант жана Кыргыз Алтын алгачкы 45 мүнөттүктү 1-0 менен жыйынтыктады. Жакынкы бурчка сокку узатпайт болду экен, жок, алыскы бурчка. Топ үчүн күрөш жана, ух, карасаңыздар, торчого тийди. Сырткы тарап Азамат өзү сокку узатчудай. Ух, кандай ишенимдүү кирип барды! Мынакей, жүрүштө ушуну айтса болот, кириши ыктымал дегенче. Мына азыр пас, жекеме жеке сокку, гол! Сулейман Жумабеков жана жумуштун жүрүшүн улантып бара жатат. Буга чейинки голдо дагы реакция жасаган эле жана голбу? Жок, бул жерде жок, гол. Өзгөнүн стадионундагы жасалып жаткан учуру дегенче, мына азыр оң канаттан Айбек Сүкеналиев жана ал тепти Мухридин Ахмедов кайтарды эле. Долбоорлордун баары ошентип быйыл буюрса дээрлик басымдуу бөлүгү соңуна чыгат. Азыр болсо алыскы бурчка топ чыгарылган болчу. Оюнчулардын бири мына ушул Султанбек Мумунов. Азыр ал Талантта сонун пас, жекеме жеке жана гол! Облак ойлонгон жок дегенче, мына ошентип ышкырык жаңырды. Биздеги монитордогу убакыт бир аз.